Ойчул Чыңгыз агабыздын жакшы сөзү бар, таамай айтылган: «Адамга эң кыйыны күн сайын адам болуу», — деп. Сен сот болосуңбу, министр болосуңбу, мамлекеттик башчы болосуңбу, депутат болосуңбу, биз күнүгө адам болууга умтулушубуз керек. Бүгүн биз эмнени каалап турабыз? Чындыкты, адилеттүүлүктү, калыстыкты. Мен өтө суранып кетем сот тармактарында иштеп жаткан азыркы судьядан дагы: чындык бүгүн орнош керек, бүтүн Кыргызстан катышыш керек сөзсүз түрдө. Жеңиш 4-октябрда биздики болот. Баардыгыңарды жеңишиңер менен! Кылым карыткан кыргыз элибиз эч качан учу куру болгон эмес. Элибиздин башына караңгы түн түшкөндө ошол душмандарга каршы чыккан баатырлары болгон, акылман ойчулдары болгон, сайкал кыздары, Курманжан энебиздей энелерибиз болгон. Бүгүнкү күндүн сайкалы дагы, Курманжан даткасы дагы, чындыкты чыркырап айткан бул ким? Ата. Сөзсүз түрдө мен ойлойм, судьялардын арасында дагы ошондой сайкалдар бүгүн чыгыш керек, чындык болуш керек. Биз дайыма аракеттенебиз мыйзам негизинде, мыйзамдын негизинде, адилеттүүлүк, чындык үчүн биз жеңишке барабыз. Мен сөз берем, Асанов Курчан эч качан сынбайт, бир гана эч качан бирөө да сындыра албайт. Канчалык туугандарымы, бир туугандарды, досторуму, айылдаштарымы кыйнабасын, мен чындык үчүн, акыйкат үчүн, элим үчүн дайыма даярмын. Кызмат өтөөгө мен толук ишенем, ак кызматымды мен кыламын. Баардык Кыргызстанда тынчтык, туруктуулук болуш үчүн, акыйкат болуш үчүн баарына. Баарыңыздар аман болуңуздар. Ошондуктан мен өзүм да сынбайм, силердин дагы ушул жерде турган ар бир адамдын укугун мен сындыртырбайм. Мен сөз берем, акыйкат орнойт. Мыйзамдуулукту коргоп жаткан мен өзүм кесиптештериме дагы мурунку ыраазычылык билдиребиз. Тартипти ушундай кармаңыздар. Биздин максат бир гана: мыйзам жолу менен жеңишке жетебиз. Жеңишиңер менен! Рахмат. Элдик генерал, элдик генерал, элдик генерал, элдик генерал, элдик генерал, элдик генерал, элдик генерал. Рахмат. Бүгүн бүтүн Кыргызстан партиянын катарында мына ушундай.